бе урматтуу окуучулар бүгүнкү қырғыз адабияты сабагын улантабыз бүгін біз орус жазуучуларынын шығармалары менен таныша баштайбыз атай кетсек антон павлович чеховтың хамелеон деген аңгемесі менен таанышабыз мындан кейінгі сауағы дагы дал ушул эле автордун деген шығармасы менен дагы таанышабыз андан соң эки аңгемени бири бири менен салыштырып андагы окуяларды талдоого атайын өзүнчө сабак бөлөбүз эгерде сабакка даяр болгон болсоңор анда мен алгач антон павлович чехов жөнүндө маалымат бере кетейин чехов жөнүндө көптөгөн улуу инсандар дагы өздөрүнүн ойлорун айтып кетишкен айта кетсек максим горький мындай дейт чехов россиянын эң мыкты досторунун бири акылдуу адилет чынчыл досу аны сүйгөн ага бардык жактан жан тарткан досу деп максим горький чеховго ушундайча мүнөздөмө берген ал эми лев николаевич толстой болсо чехов жөнүндө айтат чехов прозадагы пушкин дейт демек кара сөз түрүндө жазылган чыгармалардын эң күч башында турган алпы күчтүүсү деген мааниде айтып атат ушундай бир жогорку баа берип атат толстой ал эми федин болсо чехов өз доорунун көркөм тарыхый эстелигин тургузуп кетти деген ойларын айтты демек антон павлович чехов жөнүндө бул үч улуу инсандын айткан пикиринен эле анын кандай күчтүү кандай чыгармачыл адам экендигин аз да болсо элесин көз алдыңарга тарттыңар деп ойлойм антон павлович чехов дүйнөлүк адабиятта өз орду бар жазуучу жана драматург драматург адатта драма жазат драма дегенибиз сахнага ылайыкташылып жазылган шығармалар ә, ал эми кара сөз түрүндө чыгарма жазса бул прозаик болот ә, демек кара сөздү жазган экен кыска аңгемелерди анан ә, драмаларды жазған екен чехов кичинекей антоша россиянын чет жакасында таганрог шаарында туулуп алты балалуу үй бүлөдө өскөн эң эле эрте эң эле эрте кичинесинен атасынын майда чүйдө сатылуучу дүкөнчөсүндө соода сатык ишине жардамдашуу менен эл турмушуна аралашып жамандык жакшылыктын даамын эрте татып кыйынчылыктарга да бышат чай чамек кант мант алуу үчүн кирип чыккан адамдардын мүнөз кыялын үйрөнүп алардын тагдырлары менен тереңдеп таанышып чоңоет дал ушул мезгилде жазуучулук көрөгөчтүгү айлана чөйрөнү дүйнөнү тааный билиши калыптанат кийин гимназияда окуйт москва университетинин медициналык факультетин тамамдайт учук оорулуу экенине карабай өмүргө кооптуу алыс сапарга аттанып чыгып сахалинге барып сүргүндө жүргөндүгү жүргөндөрдү дарылайт антон павлович чехов аңгемелеринде повесттеринде пьесаларында россиянын өткөн кылымдын акырындагы ачуу чындыкты адамдардын жашоо шартынын оор абалын таптык жиктелүүлөрдү ыймандык кыйроолорду сөөккө жеткире кыска таамай көрсөткөн караңгылыкты укуксуздукту жектеп адамгерчиликти асманга чыгара көкүлөтүп жактап чыккан көптөгөн чыгармаларында сатиралык юмордук ыкмаларды кеңири пайдалануу менен помещиктердин наадандыгын зулумдугун ач көздүгүн адамдын тунук сезимдерин кордогон айбандыгын ашкерелеген силер балдар антон павлович чехов жөнүндө орус адабияты сабактарынан кеңири маалымат аласыңар демек бул жазуучу менен таанышуу Дағы да болса алды да. Бүгін болсо біз ал ұшыл автордың хамелеон деген шығармасын өз адатта хамелеон дегенде біз биологиядан жана башка энциклопедия китептерден оқып интернет баракчаларынан да бұл жануар туралы маалыматқа ээбиз душмандарынан қорғану үчүн өзүнүн түсін өзі жүргөн жерге ылайыкташтырып өзгөрөт қанша бір секунд уақытта алат бұл. мисалы қара таштың үстіне шықса, түсі қара болады қызыл жерге барса қызыл. чөптүн арасына барса жашыл айтор өзінің түсін айлана чөйрөдө жүргөн жеріне ылайықтап дароо өзгерте алу, қасиетіне ээ емі ойлап көргілі. антон павлович Чеховтың бұл аңгемесинде эмне жөнүндө сөз бол мүмкін ал эле хамелеон жазды же болбосо Қырғыз адабиятында баяғы тамсилдер деп коебуз тамсилде адамдың образдарын жануарлар арқылы шағылдырады мысалы коркок адамның образын қойон қу адамдың образын түлкі, адабиятта бұларды аллегориялық қармандар деп коебуз аллегориялық қарман дегенибиз ошол адамдардың образын жануарменен шағылдыру, бұл аллегориялық қармандар адабиятта же ошондой түрдө қарман қатары пайдаланды пайдаландыбы эмнеси болсо да аңгеме ә, дегенибиз аңгеме кыска нуска болот ушул аңгеме менен таанышып чыгалы андан кийин өзүбүздүн оюбузду чечмелейбиз антон павловч чехов хамелеон базар аянтын аралап үстүнө жаңы шинель кийип колуна түйүнчөк кармаган полиция көзөмөлдөөчү Учмелов келе жатат анын соңында қаалғый басып конфискация қылып алынған крыжовник жеміші жык толған себетті көтеріп куйкул сары кеше полисей жүреді айлана тыптынч аянтта бір да жан жоқ. дүкен жана қабақтардың ашық эшиктери ач бөрүнүн оғызына окшоп құдайдың жарық дүниесіне қандайдыр қайғылы түрді қарайды. бұлардың жанында тұрған кайырчы да жоқ сен қабат екенсің ғой шүмшүк деген сөз угулду ачмеловго балдар кармагыла муну біздің заманда кабышып болмайды қарма қарма! иттин қаңылдаған угулду ачмелов қаптал жағына қарай салса көпөз пичугиндин отын қампасынан үч буту менен сороктоп улам артына қарап бир ит качып келатыптыр чыт көйнек кийип желеткесінен топчуларын шығарып салған кеше анын соңнан қуып алыптыр қуып келатқан кеше илгери ұмтыла жерге бойын таштап көмкөрөсүнөн жата қалып иттин артқы ширағынан қармады иттің қаңқылдағаны жана қоя бербе деген кыйкырык қайрыдан дағы шықты дүкендерден уйкулуу өңдер сорое шыға келіп отын қампасынан жанында калк жерден шыға қалған сияқты бат еле түшті түшті тартип бузулду оқшай тақсыр деді кіші ачмелов солға бұрылып жиылған топты қарай жөнеді кампанын дарбызасын тақ түбүнө жогоруда айтылган желеткечен желет киши оң қолын көтеріп чогулган элге канга боелгон сөөмөйүн көрсөтүп турганын байкады анын чаламас өңүндө мен сенден бир нерсе алам куруган куйту деген сөз жазылып тургансыйт ал киши зергер уста хрюкин экенин очмелов тааный койду топтун так ортосунда алдыңкы эки бутун талтайтып бүткөн бою калтырап азыркы чатакты айыпкери тумшугу чучтугуй жонунда саргыч темгили бар ак күчүк турат анын жаш мөлтүрөгөн көзүнөн аябай коркуп қайғыға батқандықтың белгісі байқалады бұл қандай оқия деп сурады ачмелов топту жирепкилип мунуңар эмне сөмөйүң не болду сенин ким кыйкырды мен эч кимге тийбестен жөн эле келаткам деп хрюкин өз қолына жөтөлө сөз баштады митрий митривич экөөбүз отын жөнүндө келгенбіз анан мына бул шүмшүк өзінен өзі келіп сөмейімді тиштеп алды сіз мені кешіріп қойыңыз мен ичтеги кишимин ішім ең эле майда маға еме акча төлесін. анын себеби бұл сөмей мындан ары балким бір жумага ишке жарабай калат мындай айбанаттан азап чек мыйзамда да айтылған емес тақсыр. көрүнгөндүн баары эле тиштей берсе жарық дүйнөдө жашабай қойғаным артық. артык дурус деди ачымелов сурданып жөтөле жана қашты серпе сүйлөп Дұрыс, кимдин ити ол? мен мұны бұну... томго башы егісі келбеген ушундай төрөлөргө көңүл бурар убакыт жетти мындай митаамга салык салар замат ит жана ушуга окшогон тентип жүргөн айбандын эмне экенин мен ага түшүндүрөм акесин таанытам ага элдрин деди ачымелов жанындагы кичи полицейге карап бул кимдин ити экенин аныктап бил да токтом жаз а иттин өзүн өлтүрүш керек тезинен жок кыл балким кутурган ит чыгар бул кимдин ити деп жатам мен генерал жигиталовтун ити болсо керек эле деди топ ичинен кимдир бирөө генерал жигиталовдукубу hmm, м элдырин менин пальтомду чеччы күндүн ысыгын кара жаан жаайт окшойт мен мында бір ғана нерсеге түшінбей тұрам. Сені қантып қаптал деді ачмелов хрюкинге қарап. Сөмейгі күчүк қантып жетет Бұл кичине сен лөкүйгөн чоң екенсің қолыңды балке мыкка сайып алып анан бирөөдөн ақша согоюн деп келгенсің ғой? го сенин кандай киши белгілі белгилүү бе? силердей шайтандарды білем мен тамаша қылыш үшін бұл иттин мурдуна тамеки тыккандыр тақсыр анан бұл акмак емес да қолың каап алгандыр өзі терс аяк кеше тақсыр калп айтасың кыйшык деді деди хрюкен соң демек қалып сөзінің керек эмне биздин ушул турган тақсыр арқылу аркылуу төрө акылдуу төрө ким айтса да ким түшін сөйлесе да түшүнөт Құдай ақы. ал эми болса, мировой текшері берсін аны мыйзамында ачык айтылған азыр баардык эл егер эгер келсе менин өз иним да жандарым да иштейт көп сөзүңдү кой жок генералдық эмес бул деди кичи полицей терең ойлонгон түрдө генералда мындай ит жок аныкы көбүнчө машке иттер сен муну даана билесиңби бі? даана билем таксыр мен өзім да билем генералдың иттери қымбат баалуу асыл тукумдан а бул эмне ит экенин шайтан билеби жүнү да начар кейпи да начар жаман өлчөсү курусун мындай итти эмне багат акылыңар кайда силердин эгер мындай ит петербургта же москвада көрүнө калса эмне болорун билесиңерби анда мыйзам заңга карап отурбастан ошол замат дымын чыгарбай сылат хрюкин сен кыйноо көрүпсүң бул ишти эми жөн койбогун үйрөтүш керек убакыт жеткен а балким генералдыкы чыгар деди полицей кайра ойлонуп тумшугуна жазылган белгиси жок өгүнү ушундай итти анын короосунан көргөн элем генералдыкы болуу керек деди бирөө менин пальтомду кийгизип койчу қалдым тууган желге урунуп калдым окшойт чыйрыга баштадым сен бул күчүктү генералдыкына жеткирип өздөрүнөн сура мен таап жибергенимди айт муну көчөгө чыгарбагыла дегин а балким бул абдан кымбат күчүктүр анан ары бир жолуккан чочко мурдуна тамеки тыга берсе бат эле бузулбайбы ба? ит назик макулук а сен түшір колуңду түшүр қолымды немнесін колуңдун эмнесин Айыпты өзің? Генералдың ашматшы ашматчысы келатат ошондон сурайлы эй прохор бери жалғағыр, мұна мына итті итти көрчү силердикиби Тапқан экенсиң мындай ит өмір бойы болгон эмес узак баққа сурап олтуруштун керегі жоқ, деді очмелов Тентіп жүрген ит бол көп сөздің кереги тентіген дедимби тентиген тентіген, кеп ушул бұл биздин ит емес деп прохор сөзін ұланды. Генералдың инисиники ал бая күні ғана келген біздің генерал тайғын күтпөйт а жақсы жакшы рас еле аның анын келді бе владимир Иванович пе деп очмелов сұрай баштады элжиреген түрде жылмайып күліп мына құдай жалгасын мен аны билген да эмесмин қонаққа келишкен ғой оба кудай тобо ағасын сағынған екен а мен билген жокмун бұл ит ошолордуку жақшы болып тұр емесе алып кеткен дурист көрүнөт шамдагай ба? мына мұның сөмейін шап кана тиштеп алыптыр хах -ха -ха -ха. Қана, неге қалтырайсың ыр ачууланып турат шайтан арам тентек прохор итти чақыра алып отын кампасынан алыстап кетті жайылған топ хрюкинди шылдыңдай баштады мен саға дағы көрсөтөм деп ачымелов аны катуу опузалап анан шинелин қымтылады да базар аянтын аралап өз жолуна түштү урматтуу окуучулар аңгеме силерге жакты деп ойлойм эмне үчүн бул аңгеме хамелеон деп аталып қалғандығында да сездиңер эгер сезген болсоңор бұл хамелеон деген қайманат, ат же болбосо лақап, кайсы қарманға тиешелүү экендигин да біліп билип андай болса, дал ушул аңгемедеги кээ бир сөздөргө учкай маалымат бере кетели полиция көзөмөлдөөчү падышалык россияда тартипти байкоо үчүн коюлган өкмөттүк кызматкер өкмөттүк болуп калыптыр кечиресиздер конфискация бұл жерде базарда сатуучулардан тартып алынган деген мааниде крыжовник Барсылдақ тикендүү келген бақта өсүүчү жемиш тиги аңгеменин башында конфискацияланып алынып келе жаткан бир севет кыржовник деп кездешти э кабак ичимдик ичилүүчү жайлар мурда ушинтип аталган бул тууралуу жусуп турусбековдун энем деген поэмасынан да билесиңер кабактарда мас болуп жүрөт деп ойлодуңбу кейидиңби деген саптар бар айтор генерал жогорку аскердик наам чин мировой майда иштерди текшерүүчү кызматкер жандарм полициялык жини бар киши эгерде жогорудагы маалыматтар силер үчүн түшүнүктүү болгон болсо анда төмөнкү үй тапшырмасын иштейли эмне үчүн аңгеме хамлион деп аталды эмнеликтен хамлеон деген кескелдирикке салыштырылып жатат күчүктүн тополоңу кандайча башталды дал ушул үч суроого жооп беребиз жазабыз жообун жазабыз булардын баары бүткөндөн кийин аны wвaтсаp аркылуу өзүбүздүн қырғыз тілі жана адабияты мугалимдерибизге жөнөтөбүз мындан алдыңкы кийинки сабағымызда біз чиновниктин өлімін өтөбүз андан соң дал екі екі шығармаларды салыстырабыз, андагы оқиғаларды талдайбыз Аға чейін жалпыңар че сақ салматта тұрғыла.